Биз экинчи атты тартып атабыз. Бунун маалыматын азыр Жигитбек аке бир четинен бере берсин. Жигитбек аке, бул атты тааныштыра берели. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, амансыздарбы? Бул тор ат, жашы 2 асый, бою 1,55 чамалуу. Анан улагы жакшы, улагы өтө жакшы, улакка чебер. Топко кирип чыккандары, жүгүргөндөрү бар жогу ордунда. Анан ушу чыгарып атабыз. Жакшы, улактары жакшыбы? Улактары, кудай кааласа. Барган, чыккан, чуркаган баарына жооп, э? Түз, топко мындай таймаганы бир мындай ренжибей барат топко. Жакшы экен. Буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Буту, колу, ден соолугу жакшы, эч жеринде травма жок, буттары таза, ичкен жеген жакшы, кудай кааласа. Бул да көп жылдан бери өзүңүздөбү? Бул 2 жылдан бери бизде азыр. Баягындай мүнөзүчү, кароого? Мүнөзү жоош, анан ушу турбого жем илдирбейт экен. Анан жөн эле немеде берип атабыз, азыр акурлар болуп калды, ошол акурда. Анан ушу кыялы бар анан. Келгенден бери элеби? Ооба, турбого жем бербейбиз, ачык эле ушуну мындай эле акурга төгүп беребиз. Жеп ичкени жакшыбы? Жеп ичкени өтө ашык зор, кудай кааласа. Жакшы. Баасын канча дейсиз? Мен жакындан тартайын. Тор атты маалыматын толук угуп атасыздар. Мына азуулары. Так, мына асты, үстү. Мына асты дагы чоң экен, э? Мына үстү жагы. Жагы. Үстү кайкы экен, э? Мына жагы. Өзү кабагы, маңдайы, омуроосу, мына туяктары. Туяктары да тыкан экен да, томалак. Бийик бийиктен экен. Мынакей арт жагы, ичкери жактары. Соору, бели капшты. Рахат, нар жакка айдап арт жагын көрөлү. Анан ары бери каккылап, тегеретип көрсөтсөң да болот. Ошол жерде бурап көрсөтсөң да болот, атты кайрып. Кагып. Улагын өтө ишеничтүү айтып атат. Кимге жакса чалып, улактар күндө эле болуп атат. Жума күнүнөн башка күнү. Бүгүн да шатыракты улак болду. Чалып, байланышып келип, улагына салып көрүп ала бересиңер. Номурду айталы: +996 559 559 55 55 56 56 14. 14 номеруна чаласыздар. WhatsApp прямой. WhatsApp'та прямой. Жакшы экен. Мен да кайталап коеюн номерди, угулбай калбасын. Улактын атын издегендер болсо, мына.